Ассалому алейкум, кандайсыз, эже? Жакшы. Жакшысызбы? Жакшы. Дем салганы келип жүрөсүз. Аха. Эмне түрткү берди сизге, барып дем салып кел деп? Эмне болуп кыйналдыңыз? Анан дем салгандан кийин кандай болуп калдыңыз, айтып берсеңиз. Мен Кудай Тааламдан сурандым, аябай кыйналдым, түнү менен сурандым, түз жолун көрсөтө көр депчи. Анан Тиктоктон көрүп баратып эле сизди көрүп калып жаздым, анан кийин келдим. Дем салганда башында 3 күн кыйналдым, жүрөгүм айланып, кускум келип, ичим ооруп, ушундай болдум. 4 күн, төртүнчү күнү жакшы болуп баштадым. Кадимкидей кичине аппетитим ачылып, көңүлүм көтөрүлүп, балдарыма да жакшы тарбия берип баштадым. Жолдошумду көргүм келбей калган, уже кыжырым кайнап элечи, бирок билгисиз эмесмин да. Анан бир күнү айттым, чтоб жолдошума айттым эме кылып: ушундай болуп атам, мени жаман көрбө, кечирип койчу. Жакшы мамиле кыла берчү да магачы. Анан ушу Кудай Таалам сизге жиберди окшойт да, мен ошентип билдим да. Түшүнүктүү. Балдарыңызга көңүл бурбай калгансыз, э? Кыжырым кайнап эле, жерде бир нерсе жатса, ала албай калгам да, жатып эле калгам да. Тамак жейм, ошондо да аш эмес да, кайра кусуп салчумун да. Ушу авария болгондон кийин ушу тревога болуп баштады да. Ошо башталды. Анан кишини жактырбай калдым да, эч кимди. Сиздики эле ишкер болгон. Демек, альхамдулилля, азыр жакшысыз. Жакшы болуп калдым. Кадимкидей көзүм ачылып, башымдагы оор жүктүн баары тең кеткендей болду да. Балдарыңызга жакшы мамиле кылып калдыңыз. Буларды жөн эле кыйнап эле, жөн эле уруша берчү экенмин да. Азыр кадимкидей билинип, ушуларга идишим жуубай калган, чын, мына ачык эле айтайын, тамак жасай албай калгам да. Жесем, ошо тамакты дагы жей албай калгам, төгүп эле калганбыз да тамак. Жолдошум да жебейт, үйдөгүлөр деле жебей калган да. Анан ушу өзүм эле баштадым го. Анан Чубак ажы түшүмө кирип, анан чоң эмелер, аалымдар түшүмө кирип баштады. Анан намаз окуганды билесиңби, билесиңби деп, ооба деп калп айта берем да. Анан кыжаалат боло берем да, эмнеге мен калп айтып атам депчи. Анан кийин уже көзүмө көрүнүп баштады да. Ушу кирип атып эле көзүмө мындай, биякты карасам, бияктан бирнеке өтүп кеткендей болупчу. Анан терезеден бирөө карап тургандай болуп, ушинтип баштадым да. Анан кыжаалат болуп эле арыктап баштадым күнүгөчү, күнүгө арыктап баштайм. Ошол эле кыжаалат. Больницага барсам, реакция жүрүп баштады. Эки жолу куладым да, эме болупчу, жолдон кетип баратып элечи. Анан больницага барсам, реакция жүрүп эле, уколдор такыр, витамин да ала албай калдым, дары да иче албай калдым да. Анан кой, мен ушу кыргызчылык менен эле ооруп атат окшойм деп, өзүмө, жүрөгүмө бир эме келди да, сигнал берди да. Анан кийин сизге Кудай Таалам жиберди. Машалла, Алла Таалам сизди өзү ушундай дем салдыр деп, Аллах сизге ушундай бир жүрөгүңүзгө сезим берип, дем салдырганы келип, альхамдулилля, азыр уже жакшы болуп баратасыз. Аллах шыпа берсин, акырынлык менен айыгасыз. Толугу менен, Кудай буюрса, лечениеңиз бүтөт, жакшы болуп кетесиз, э, Кудай буюрса, иншалла. Рахмат.